Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууда мына ушул тай бар, туугандар. Кыргыз жылкы экен, кулак башы, мүчөсү келишкен кыргыз жылкыдан экен, туугандар. Жаныбарды жакындан көрсөтүп коеюн. Машалла, сыны сонун экен, туугандар. Кулактын чоңдуктары, баштын формалары жакшы экен, көкүрөктөрү, буттары. Тай азыр арыгыраак экен, туугандар, бир аз кароо керек экен. КамАЗдан түшүргөндө, туугандар, мына бутунун ушул жерин, терисин сыйрып алды дейт. Ушул жерине бир сыйрып алган жери бар экен. Негизи чолоңдобойт экен ал жеринен. Жаныбар, кулундун өңү азыр, туугандар, кара экен, бирок келечекте көгөрүп кетет окшойт, темир көк болуп. Куйруктарында көк жүндөрү бар экен. Мынакей, бир аз көк жүндөрү бар экен, ушу темир көк болот окшойт. Бирок жеп ичкендери жакшы дейт, туугандар. Тайдын ден соолугу жакшы. Ошо бирден бир жанагысы бутун ушул жерин КамАЗга жыртып алыптыр, түшүп атып дейт, сыйрып алды дейт. Бирок тайдын сыны бөлөкчө экен, туугандар. Азыр баазын да сурап берейин. Актан, тайдын баасы канча эми? 65 000. 65 000. Кеми барбы? Ошо кеми бар. Бутун сыйрып алганга арзаныраак айттыңбы негизи? Негизи андай болбойт эле. 65 000ден өтүп бересиңби? Өтүп берем. 65 000 кеми бар экен, туугандар. Мына тайдын көрүнүшү жакшы экен, тайдын сындары. 65 000 кеми бар дейт. Кыргызстан ичине жеткизүү кызматтары бар дейт, туугандар. Ал жагын телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр, номерлерин алдына жазып калтырабыз, туугандар.